Бишкек шаарынан 30 километр түштүк тарапта Чоңташ айылынын жанында орналган Атабейт улуттук тарыхый мемориалдык комплекси улуу тагдыры бар ыйык жер. Быйыл репрессияга 85 жыл болот. Музейди кеңейтүү, жаңы экспонаттарды кабыл алып толуктоо, мындан башка дагы толгон иштер жасалары айтылды. Жакында президент айтпадыбы, Кыргызстандын келечегин куралык десек, биз патриот болушубуз керек деп. Мен ойлойм, ушу Кыргызстанда ушу патриоттук сезимди ойгото турган жай ушу бүгүнкү күн ушу Атабейит. Бул жерге келген кээ бир биздин жарандар, кээ бир туугандар биз аларды түшүнсөк болот. Айтат, биздин чоң атабыз, атабыз репрессия болгон, эмгиче кайсы жерде жаткан сөөгүн билбейбиз деп тилекке каршы. Анан кээ бир айтат, ушуки биздин атабыздын атында бияка чегип койсо болобу деп. Анан биз түшүндүрөбүз. Бул жерде ошол жана мештин ичинде табылган сөөктөрдүн гана наамы жатат. 1938 жылы ноябрь айында саясий репрессиянын курмандыгы болгон Жусуп Абдрахманов, Касым Тыныстанов, Баялы Исакеев, Төрөкул Айтматов, Эманал Айдарбеков, Мурат Салихов, Айтор мындан башка дагы 137 адамдын сөөгү табылган. Алар ушул кыш бышыруучу чакан заводтун эски мешине көмүлгөн. Бүбүрөже Кыдыралиеваны ушу 90-жылы кышында жолугуп ошол эже ушул азыркы биз турган жерде атасы НКВД-нын ушу эс алуу жайынын кароолчусу болуп, энеси ушул жерде ашпозчу болуп, ошондо 8 жашар кыз ушул жерде ойноп жүргөндө эсинде экен. Анан атасы 78-жылы көз жумарда ушул эки бүбүрө жеге айтып барыптыр да. Балам бая Чоңташта биз жашаган жерде ушул жерде көп кишилердин көмүлгөн жери бар деп аманат кылып кетиптир. Репрессия курмандыктарынын дайынсыз жаткан сөөктөрү тууралуу маалыматты жергиликтүү тургун Бүбүрө Кыдыралиева ачыктап бергенден тартып, ошол кезде коопсуздук кызматында иштеп жүргөн Болот Абдрахманов казуу иштерин токтоосуз баштаган. Алардын чөнтөгүндө сакталып калган айыптоо бүтүмү репрессия курмандыктар экенин айгинелеген. 91 жылы июль айында баштадык и 2 жуманын ичинде ушул жерден мынакей кыш бышырган мешекен ушул жерден 137 кишинин сөөгүн алып чыктык. Ошол бул жерде эң уникалдуулугу эң түбүндө ошол эң астына үстүнөн казып келатып түбүнө келгенде ушундай бая бир жерге аба жетпеген үчүн, суу жетпеген үчүн ошол жерде мындай шарттар түзүлүптүр да. Ушу ылдыйлаган сайын биз ушу кийимдердин фрагменттери сакталганын көрүп, өтүктөр, чапандар, баягы бая Сталин кийген жана фуражкалар, очкинин айнектери уже ошолор мындай колго тие баштагандан анан ошондо биз көңүл бура баштадык. Бир бизге далилдегенге бир факт, бир эмелер, буюмдар керек. Эмне дегенде күнөм салгандар көп болду да, кантип силер далилдейсиңер бул репрессия экенинди? Кагаз обвинительный заключение каралып калыптыр, мындай төрткө бүктөлгөн, бирок ачса окуса болот. Ошол жерде окуздук. Нарком НКВД Киргиз КСР Лоцманов обвинительное заключение 5 ноябрда 38 жылы Төрөкул Айтматовду 58 статья менен эл душманы катары атылсын деген. Эгемен өлкөбүз башынан өткөргөн улуттук боштондук көтөрүлүштөрү жана каргашалуу окуялар, революциялар, совет мезгилинин сабактарына жана мурастарына, 20-чы кылымдагы саясий репрессиялардын кесепеттерине объективдүү тарыхый баа берүү, ошондой эле ата бабалардын элесине таазим этүү ар бирибиздин милдетибиз. Аида Шекенова, Жумабек Ногоев, Иният Эргешова, ЛТР, Бишкек.